7-Б класс, Калмуратова Амира, бөлмө гүлдөрү. Көзгө көрк, жан дүйнөгө ырахат, үй ичине таза аба тартуулап, табият менен бизди бириктирген бул бөлмө гүлдөрү. Үйгө келген адамдын назарын өзүнө буруп, бир чети бөлмөгө өзгөчө сулуулук, аруулук тартууласа, экинчи жагынан таза абанын булагы болгон бул, албетте, бөлмө гүлдөрү. Бөлмөдө өскөн гүлдөр үйгө кооздук гана тартуулабастан, абаны тазалап, кычкылтек бөлүп чыгаруучу касиетке ээ экенин баарыбыз жакшы билебиз. Бирок ошол эле учурда ошол бөлмө гүлдөрүнүн ден соолукка тийгизген таасиринен көп кабардар эмеспиз. А гүлдөр жөн гана абаны тазалабастан, ден соолуктун камын көрүп, үй бүлөнүн бекем сакталышына да шарт түзөт экен.